Кыргызстанда президент Садыр Жапаров же УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев кийлигишменче эч бир маселе чечилбей калгандай. Эгерде бирөөгө кызыл китеп алып бериш керек болсо, президент өзү барып алып берет. Эгерде ломбардтарды көзөмөлдөш керек болсо, Камчыбек Ташиев өзү барып көзөмөлдөп жатат. Мына ушундай болуп калды. Эмне үчүн анткени мамлекеттик система иштебейт. Мына ушул көрүнүч бүтүндөй мамлекетке зыянын тийгизип жатат. Анткени бир эле адис айыл өкмөтүндө болобу же фин көзөмөлдө болобу өзүнүн ишин так аткарбаса, бул сын, элдин сыны ушул президентке чейин же министрлерге чейин барып тиет. Мына азыр ушундай мисалдын бирин көрсөтөм сизге далилдер менен, албетте бул видеону аягына чейин көрүңүз. Эми сомону баарыңар эле билесиңер, биз бул тууралуу 4 иликтөөнү чыгардык. Мына акыркысы жакында эле чыкты. Анда көрсөңөр, ушул жерде биз фин көзөмөл деген мекеме бар, ал ломбардтарды көзөмөлдөйт. Биз буларга кайрылып, эмне үчүн Сома ломбарды жана аларга тиешелүү Замат финанс компаниясы эмне үчүн пайыздарын ушунча көп коюп жатышат, эмне үчүн айыппулдары көп, эмне үчүн булар лицензиясын кайра алып, аттарын алмаштырып эле кайра иштеп келишет деген суроолорду бергенде эч ким жооп бере албай койгон. Иликтөөгө келген комментарийлерди анализдеп чыктык. Ошол жерде көбүн мына ушул эле бир эле Финнадзорго эмес, бүтүндөй мамлекетке мындай сын айтылып жатат. Бул компания Садыр Жапаровго тиешелүү окшойт, эмнеге чара көрүлбөйт деп мындай нааразы болгондор көп. Азыр айрымдарын окуп берейин. Эмне ушундай иштерди райондук прокуратура, сот органдары карабайт, айлыкты Садыр менен камчы эле алып жатыптырбы деп бирөө жазыптыр. Мына бул жерде нааразы болуп жатат. Бул жерде бир эле ушул Финнадзорго эмес, бул жерде прокуратура менен сотторго дагы нааразы болуп жатат. Ушул Сомонун айынан. Орну жашырсаң өлүм ашкере кылат дейт. Сомо элдин канын ичип бүттү. Бирок ак үй көк үйдөгүлөр сокур дүлөй, алар карапайым элди укпайт деп жазыптыр. Фин көзөмөл өздөрү ошолордон пара алып жатып, реакция кылбай жатат дейт. Мына өздөрүнө дагы тийип жатат. Буларды пара алып жатат деп мына бир комментарий жазган адам ушундай шекти айтып жатат. Карапайым элди шулумдарга муктаж кылган өкмөт кетиш керек дейт. Бул уже өкмөткө дагы сын айтылып жатат. Минфин сот кызматы шерик болсо керек бул шулумдар менен дейт. Ошон үчүн коркпостон элдин канын соруп жатышат. Кайра эле сотко келип атат. Кыргызстан проходной двор болуп калса керек, каалаганын кылып жатышат го. Айып чиновниктерде болуп жатпайбы? Ошолорду крышевать этип жаткан дейт. Чиновниктер буларды колдоп жатат деп айтып жатат. Балык башынан, демек акча жеп, жутуп, көз жумуп отурган фин министр. Бул министрге барып атат эми. Кыргызстанга бүткүл дүйнөдөн мошенник жана аферисттер толуп кетти. Милиция эмне кылып жатат деп бирөө жазып жатат. Мына бул жерде милицияга дагы тийип атат бул. Мына биздин видеого ушундай комментарийлер келген. Негизи өзүңөр карагандай адамдар эмнеге ушул компанияга каршы эч кандай аракеттер кылынбай жатканына нааразы болуп, өздөрүн бүткүл мамлекеттик системаны күнөөлөп жатышат. Эми реакция тууралуу айта кетели. Биздин иликтөөбүз 4 күн мурун чыккан. Бүгүн бизге ушул фин көзөмөлдүн адиси байланышып, текшерүү башталганын айтты. Бул текшерүүдө УКМК да катышат экен. Иликтөөбүздө биз айтканбыз, фин көзөмөлгө бар бир нече жолу суроо берген аракет кылганда кат түрүндө кайрылгыла деген. Ошондон бери мына бул жобу бүгүн келди, ушул кагаз. Биз негизинен 4 суроо бергенбиз, бирок бул жерде ушул 4 суроого дагы мындай так жооп келген жок. Ар кандай мыйзамдарды көрсөтө беришиптир. Мына бул мыйзамдын негизинде, тиги мыйзамдын негизинде деп, бирок биз берген так суроолорго жооп жок. Ошон үчүн биз мамлекеттик чиновниктерге суроо бергенде биз камера менен баралы, мындай кат жүзүндө болбойт, мындай бири-бирибизди туура эмес түшүнүп калабыз, толук жооп ала албай калабыз, көрүүчүлөргө бере албай калабыз деп көп айтабыз, бирок мына бул ошого мындай так далил, эч кандай жаңы маалымат жок. Биз мунун баарын мурун эле билгенбиз, мунун баарын экранга айтканбыз. Мына бир барак керексиз эле бир маалыматтар. Эң кызыгы ушул 19-жылдан баштап 24-жылга чейин ушул карызды мыйзамсыз пайыздар менен берген карыздардын 62 миллион сому жокко чыгыптыр. Албетте биздин иликтөөлөрдүн таасири да дагы мында бар. Элдин 62 миллион сомун сактаганы мындай биздин салымыбыз бар деп так айтсак болот. Жана бул жерде биз дагы комментарийлерди чогултуп койдук. Анткени УКМК дагы текшерүүнү баштады деп айтып жатабыз. Мына жанагы башында айтканым ушул. Негизи эле ломбардтарды көзөмөлдөө ушул УКМКнын ишиби? УКМКнын иши бул улуттук коопсуздук. Мына ушул так көзөмөлдөбөй жатканы, мына Камчыбек Ташиевдин өзүнүн айтканы дагы бар. Бул улуттук коопсуздукка коркунуч келтирип жаткан бир маселе деп. Ошондон адамдар дагы мына комментарийде УКМКны колдоп аябай жазышыптыр.
Элди тоногон компанияларда жабуу зарыл, карапайым эл канчага чейин кыйналыш керек, буларды ГКМБ кызматкерлери тартипке салат дейт. Мына бул Фин көзөмөл өзүнүн кызматын аткарбай жүргөнү үчүн мына УКМКнын текшерсин деп суранып жатышат. Башкасы Камчыбек Ташиев айткан убада аткарылышы керек деп бирөө жазыптыр. Экинчиси Камчыбек Ташиевке жеткириш керек, муну ылдамыраак жеткириш керек деп бирөө жазыптыр. Мына өзүңөр көргөндөй бул ломбардтарды көзөмөлдөгөнү үчүн Фин көзөмөлдүн адистери айлык алышат, борбордогу бир жылуу кеңседе отурушат. Адамдар буну текшерүүдөн мына Фин көзөмөлдөн үмүтү түңүлгөн мурун эле. Мына азыр УКМК муну текшерип баарын жазага тартсын деп жатышат. Негизи эле ушундай маселе көпкө чейин чечилбей жүрө берсе, адамдар өздөрү дагы бул маселени чечкенге аракет кылышы мүмкүн. Биз мындан мурун дагы көргөнбүз, адамдар ушул Заматтын, Сомонун офисине барып өртөп салбайлыбы, терезелердин талкалап кетпейлиби деп жазышкан. Мына биздин видеого дагы ушундай комментарийлер келиптир. Мына жазып жатышат. Заматка, Сомого, Докеге, ломбардтарга мыйзам иштеген жок. Эл өзүбүз барып суткорлорго согуш жарыялашыбыз керек деп дагы бир комментарий келиптир. Мына бирөөсү адрес сурап жатат, офисин барып талкалайлы деп. Башкалар дагы жазып жатышат ар кандай комментарийлерди. Мына өзүбүз барып ушул маселени чечкени даярбыз деп. Негизи бул иликтөөгө абдан жакшы комментарийлер дагы келди. Журналисттер азаматсыңар, жакшы иш аткарып жатасыңар, ушундай иликтөөдөн көп чыгарып тургула, элге пайдасы тиет деп жазыпсыңар. Силерге чоң рахмат. Бул видеону көрүп, лайк коюп, комментарий жазып, жана бөлүшкөнүңөргө, анткени буну канча көп таратсаңар, ошончо көп адамдар билет ушундай маселе бар экенин, жана кийин ушундай компанияларга кайрылып алданбайт. Ошондуктан уланта бериңиз, видеолорубузду көрүңүз, лайк койгула, тараткыла, жана биз сиздин колдооңорду ушундай көрүп турсак, биз мындай иликтөөдөн дагы көп жасап турабыз. Көрүшкөнчө.